Баткен облысынын аймагындагы улуттар аралык чыр-чатактар негизинен чек ара тилкелеринин такталбагандыгынын айынан чыгып келет. Айрыкча шахмат сыяктуу жайгашкан Көкташ айылы менен Тажикстандын Саманьон айылынын тургундарынын ортосунда пикир келишпестиктер орун алып турат. Чыр-чатактарды болтурбоо үчүн чек араны тез арада тактоо керек деген жергиликтүү тургундар бир нече жолу бийликтегилерден талап кылышкан. Суудун аркасынан да болот, жердин аркасынан болот, бетте уруш. Бетте көйгөй көп да. Тажикти ылдыйга түшүрүп көчүрүш керек. Жерди замен кылып болсаям, алмаштыруу жолунда болсаям, башка болсаям, башка жолдо болсаям, тажик бир тарап, кыргыз бир тарап болсо, ошондо көйгөй жоголот. Бирок бул талаптар али күнгө чейин чечиле элек. Тажикстан менен Кыргызстандын дипломатиялык мамилелери жаатында жакшы сөздөр айтылганы менен көп жылдардан бери чек ара боюнча аракеттер солгон. Облустук бийлик бул маселелер боюнча да эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгын билдирди. Мурдаттан эле жакшы, бир азыр дагы мындай бекемдеп келатат. Бул иштин үстүнөн дагы көп иш чаралар өтүп атат. Эми мына өзүңүздөр билесиздер, жанагы Өзбекстан менен чек арабызды акыркы эле бир эмелер калды десе болот, көп жерлери чечилип калды. Мына Тажикстан менен мына азыр дагы болуп атат жана башталууда. Эки өлкөнүн жарандарынын ортосунда ынтымакты жана достукту бекемдөө багытында жергиликтүү бийликтер менен мамлекеттик эмес уюмдар аракет көрүп келишет. Анын натыйжасында облустук жана райондук деңгээлде кыргыз тажик биргелешкен маданий иш чаралар өткөрүлүп, спорттук оюндар да уюштурулууда. Кыргыз жаштарынын ортосундагы достукту чыңдоо боюнча областтык финал өткөзүп атабыз. Бул ар бир команданын курамында 6 оюнчу бар, үчөөсү кыргыз оюнчусу, үчөөсү тажик оюнчусу. Ушул командалардын куралган оюндан бүгүн финал кылып атабыз. Эки группага бөлдүк. Буюрса ар бир командадан группадан эки мыкты команда чыгып, буюрса бир бири менен ойноп финалдык оюндарда оюн жүргүзмөкчү. Бүгүнкү уюштурулган футбол оюнуна катышып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Бул жерде кыргыз досторду таптык. Ушундай биргелешкен иш чаралар өткөрүлүп турса, кыргыз, тажик жаштарынын ортосунда эч качан пикир келишпестик болбойт деп ойлойм. Мындан ары да достугубуз үзүлбөй, катташып турууга аракет кылабыз. Мына ушундай аракеттерден улам кыргыз тажик ортосундагы пикир келишпестиктер кескин азайгандыгы байкалган. Айта кетсек, өткөн жылы чек арага байланышкан 7 учур катталса, бул жылы бир эле чыр-чатак катталган. Нургазы Жайнаков, Четинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү.